Эфир Слантал сардактуу телекөрүүчүлөр, азыр биз спорт чатында жакшы бир маалыматтар менен бөлүшөбүз. Албетте буга чейин дагы айтып келгенбиз, бүгүн дагы айткандан тажабайбыз. Албетте бул нерсе биз үчүн сыймык. Кыргызстанда легиле спорт чатында акыркы жылдары аябагана жакшы өнүгүү болуп жатат деп айтсак жаңылышпайбыз. Анткени биздин өзүнчө алынган спортчулар, жалпы спортчулардын түрү, спорт түрлөрү боюнча жакшы бир жыйынтыктарга жетишип келе жатабыз. Алардын арасында Бирман бокс спорт түрү боюнча спорт чебер, эл аралык деңгээлде жакшы бир оюндарды жүргүзүп келген, чемпионат алган Нарынбек уулу Алыбек студиябызда. Саламатсызбы? Ассалам алейкум. Жакшы келип алдыңызбы? Ассалам алейкум. Келиңиз, жакыныраак туруңуз мага. Эми жок, бул жака. Бурушка туруп алыңыз. Ага. Эми чет-четтен айтып баштай бериңиз. Алгачкы эле суроо төмөнкүдөй болсун. Бул спорт түрүнө, мисалы мен үчүн бул жаңылык, бирман спорт түрү деген мен биринчи жолу угам. Эмне спорт түрү, кантип ушул спорт түрдү тандап калдыңыз, эмне себеп болду бул спортко келгенге? Биз айылда жүргөндө аябай кызыктуу болчу спорт менен машыккан. Себеби дегенде тай боксу менен аябай кандай окшош. Экөөнүн айырмасы эрежесинде гана. Тайский бокста же болбосо муайтайда баш менен сүзгөн жок болсо, бирман боксунда баш менен сүзгөн правиласы бар. Ошол бардыгы бар. Кикбоксинг кысмал эле чыканак же баш менен сүзмөй ар кандай бросоктор дагы бар. Муну биз официалдуу эң орой спорт түрү деп кабыл ала берсек болобу анда? Кабыл ала берсек болот. Себеби дегенде бул древний тайский бокстун биринчи эле претенденти бирман бокс болуп эсептелет. Сонун, кантип бул спорт түрүнө келип калсыз? Сыртыңыздан мындай орой көрүнбөйсүз. Бул спортко келип калганымдын себеби мен мектепте аябагандай жакшы окуучумун. Эң жакшы деген баага. Анан жакшы мушташчысыз. Жок, жакшы мушташканда эмес. Аябагандай жакшы окуп, анан дос балдарым чакырып калды, жүрүп барып көрүп келебиз деп. Мен барып ошол бирман бокс боюнча тай боксу, бирман боксу болуп ачылган. Ошол жакка барып агай менен сүйлөшүп, агай мени алам деди. Ошондон ошол жакта 2014 жылы сүйлөшүп эле алам деди же машыктар көрдүбү? Жок, ыкмаларды көргөздү. Анан ошолорду мен мыкты көргөзүп бергендиги үчүн мени өзүнө алып калды да. Сонун канча болду бул спорт түрүндө? Мен 8-нчи класста киргем. Быйыл буюрса 7-нчи жыл машыгып келатам. 7 жыл ичинде көптөгөн ийгиликтерге жетишип келе жатасыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бул сыйлыктардын баары бир чети гана, жаңылышпасам, көпчүлүк бөлүгү тилекке каршы жоголуп да кеткен деп уктум. Ал тууралуу алдыңкы мүнөттөрдө сөзсүз кеп салабыз. Азырынча мына ушулар тууралуу четтен айтып баштай берсеңиз, эмне болгон капчыктар, эмне болгон курлар? Бул жемчужина Кыргызстана же болбосо Ысык Көлдүн Бермети аттуу фестиваль единоборств болот. Ал жакта 5 вид спорта өтөт. Ошол жактан коюлган. Жана Казакстан биз өзүбүздүн элибиз эле же эл аралык? Өзүбүздүн элибиз, бирок международный деңгээлдеги турнирде коюлган. Советбеков Бекболсун деген агай коюп берген. Ошол турнирде согушуп, ошолдон бирман бокс боюнча биринчи орунду алып алганбыз. Бул канчанчы жылы? Бул 2018 жылы 7-чи июлда. Бул кубок болсо Батырбашиев Дамирбек агай койгон жана Канатов Калыс койгон турнирде 20 минуталык бойдо утуп алгам. Эң сонун. Мына ошол көптөгөн сыйлыктар турат. Мунун баарын айтып жетишпесебиз керек. Бул жакта дагы аябаганда көп сыйлыктар бар экен. Колдон келишинче баарын окуп көрсөтүп бергенге аракет жасайм. Сиз үчүн эң сыйлуу болгон балким медаль, балким кур болот чыгар. Кайсынысы? Эң сыйлуу болгон ушул дүйнө чемпионатынан келген диплом менен медаль. Дүйнө чемпионатынан. Ошол тууралуу айтып өтүңүз. Дүйнө чемпионаты Россия Федерациясынын Нижний Новгород шаарында өттү. Ал жака 16 мамлекеттен ашуун мамлекет келген. Жана ушул медаль дипломду алыш аябай оор болгон. Себеби менин өзүмдүн весим 54 килограмм болчу. Мен ошол жака 4 килограмм кубалап баргам. Берсеңиз 4 килограмм кууш мен үчүн аябай оор болгон. Себеби өзүм арык болсом, арык болсом аябай кыйналып калгам да.
Күн сайын вес болуп турду. 4-чү майдан 9-чү майга чейин вес кармап, 50 килограммдан ашырбай, кемитпей ушул вести кармагабыз. Кайсы жакта болуп өттү? Нижний Новгород шаарында. Нижний Новгородда. 16 мамлекет болду. 16 мамлекет. Жалпы спортчулардын саны канча болду? Аябагандай эле көп болгон. Көп, бир 100-дөй. 100-дөн ашык? 100-дөн да көп. 152-100 кенден да. 16 мамлекет. Ошол жерден биринчи орунду алдыңыз. Биринчи орунга кандай жеттиңиз? Кайсыл атаандашыңыз сиз үчүн татаал болду? Кандай эсте каларлык балким бир окуялар болду? Мага эң эле оор атаандаш бул россиялык орус. Келиңиз, жакыныраак туруп алыңыз мага. Россиялык орус болду. Финалда кезиккен соперниким себеби экөөбүздүкү 4 минутадан 3 раунд урушуп калдык. 12 мүнөт рингде болдук. Урушуп калды деген эреже өзгөрдүбү же кандай? Жок, эреже өзгөргөн жок. Ошондой эле битва. 4 мүнөттөн 3 раунд. Аябаганда көп спортчулар үчүн. Ичинен убакыт өтпөй калат киргенде. Ооба, ооба. Анан эмне кайсыл күчтүү тараптар бар экен? Жеңүүгө кай эмне жардам берди? Жеңүүгө ушул айылдан колдоп жиберген байкелерим, өзүмдүн тренерим, жана ошондой эле үйдөгү ата-энем түрткү болду ушуга. Себеби мен азыр куру кол менен барсам уят деген намыс ойгонду. Анан 3 эмес, 2 эмес, 1 да алыш керек болду. Ооба, 3-кө дагы ыраазы болбойм, мен 2-ге дагы ыраазы болбойм. Мен финалга чыктым, финалдан утулуп 2-чү эмести алып барганча утуп 1-чү эмести алып барсам ошол мага көбүрөөк пользу тийгизет дедим. Ооба. Жалпы 3 раундтун эсеби менен жеңип алдыңызбы же балким? Жок, жалпы 3 раундтун эсеби менен единогласным решением судьи болду да ал жактан. Азаматсыз. Эң сонун. Негизи мына ушундай чоң турнирлерге даярданып атканда баягы машыгуулар өзгөрсө керек, тамак аштар өзгөрсө керек. Ошолор тууралуу айтып өтпөйсүзбү? Анан жаракат алып калган учурлар болду беле? Эң оор жаракатыңыз туурабы? Эң оор жаракат бул жол кырсыгына калып калганда болгон. Ал аны деген азыр эч кимге айтпаш керек. Ал спортсмендердин сыры болот. Жана турнирлерге даярданып атканда обязательно тамактын режим өзгөрөт. Мисалы, мурун 5 маал тамак ичсең, 3 маал тамак ичесиң, ысык тамак ичесиң, нанды. Бул арыкташ үчүнбү же толуш үчүнбү? Ар нерсенин өзүнүн ар кандай ыкмасы бар. Арыкташ үчүн дагы өзүнүн режимдери бар. Өзгөчө биз кыргыздар ушул жерге басым жасайбыз да, өзгөчө биздин айымдар диета кармаш керек, арыкташ керек. Ошон үчүн бул суроолорду дагы айымдарга тиешелүү кылып берип атам. Келиңиз, ушул арыкташ үчүн салмак ыргытыш үчүн тамак ашыңыз кандай өзгөрөт, кандай тамактанып каласыз? Жакыныраак туруп алыңыз. Эң эле биринчи бул умдан жасалган тамак ашты кыскартат. Мисалы айталы, машыгуунун күнү белгиленди. Канча убакыт эртерээк баштайсыз? Мен 1,5 кээ бирөө 2 саат мурун эрте тамак ичсе, мен 1,5 саат мурун эрте тамак ичем. А канча убакыт мурун даярданып баштайсыз ошол диетаны кармап? 3 ай. 3 ай көп болуп калат, 1 айда эле. 1 ай, э? Усиленно. Анан эмне үчүн эртерээк тамактанасыз? Себеби дегенде организм эрте ачка болуп калсаң дагы ал зыяныраак болуп кетет, ашказандар ооруйт. Ошон үчүн 1,5 саат эрте тамак ичкенге туура келип калат. 1,5 саат эмне? Баягы таңкы тамактануу, түшкү тамактануудан эртерээк болот же машыгуудан эртерээк? Машыгуудан эртерээк. Машыгуудан 1-2 саат мурун, э? Машыгуу кандай өзгөрүлөт? Бир күндө канча убакыт машыгасыз? Бир күндө 2 күн болуп калат. Себеби саат эрте мененки саат 10-дон 12-ге чейин жана кечки саат 7-ден 9-га чейин. Эң көп салмак ыргытканыңыз канча болду эле? Бул мен 4 килограмм болгон, 54-төн 50 килограммга кол алгам. Кыйналган жоксузбу? Ал убакта кыйналган деле жокмун, себеби алдында стимул бар болчу. Ушундай дүйнө чемпионатына барып атам, ушул дүйнө чемпионаттан биринчи орунду алыш керек деген. Салмак ыргытууга караганда кошуу жеңилирээк болсо керек же жаңылып атам? Билбейм, мен үчүн мен азыр 2017 жылдан бери 54 килограмм салмакта өсө албай дагы, арыктай албай дагы калдым, ошол эле весте. Атаандаштар чыкпай атабы же коркуп атабы атаандаштар? Атаандаштар ошол чыкпай калды 54-кө. Ошон үчүн эмнеден көз каранды дейсиз алар? Кандай дейсиз? Салмакты өзгөртүү эмнеден көз каранды деп атасыз? Өзгөрбөй калды деп атасызбы? Ошол ошону бүт бар эле агайлардын баардыгы айтып атат тамактын режими деп. Мен кадимкидей эле жейм 5 маал режим менен. Азыр
Өзің весім 54 болса дағы 57 килограмм салмаққа ұрышып отырмын. Ең соңын. Албек, Айтор, сізге чоң рашылық білдіреміз. Біріншіден эфирге келіп бергеніңіз үшін. Екіншіден ел аралық деңгейде мына ұшындай жеңілеріңіз, жеңіштеріңіз айбағанда көп болсын. Алдыңқы мүнеттерді, алдыңқы жылдары баяғы сізге анықталған атандаштар болғаны жеңіл берсін сізге. Жақсы иліктерменен келеріңіз, бұйырса алдыңқы эфирлерді дағы сізді күтеу сөз-сөз жаңылықтарменен бөлішкенде ұнытпаңыз. Ал үшін, албетте, мынандай қызықты баяғы оқияларменен бөлішкенде қызықты баяғы сыйлықтарды алғандан еш тажаваңыздар. Ардақ телекөрушілер, студиямызда ел аралық спорт шебер, чемпион, бирман бокс спорт түрі ойынша спорт шебер, бирман бокс деген бұл бәлкім жаңы қосылған телекөрушілер болып шығар. Тай боксу на оқшош бір спорт түрі официалды түрді азыр бұл ең орай спорт түрі олып есептеледі. Анан мұны шол спорт жатында өзінің жақсы бір игіліктерін алып келе жатқан Нарынбек ұлы Алыбек студиямызда болды. Алдыңғы эфирлерде жақсы бір мағлұматтармен бөлісеміз. Бізбенен шығып отырсыздар, жаңы қосылған телекөрушілерге құтман таң, эфир ұстаған табыс.